Сафлор иштетүү идеясы бир жанагы ар бир айылга ушундай өзү ар бир жерге продукция өндүрүү кандай бир максатта бир өкмөт тарабынан сафлор келип өндүргүлө деген бир эме маалымат келип түшкөндө ошол өндүрө башташты айыл өкмөттөрү. Ар бир айыл өкмөттү өздөрүнүн 1 гектардан, 2 гектардан, 10 гектардан айдай башташты да. Анан айдап өндүрүп алып келишип, ошондон эле күзүндө эмне кыларын билбей калышты. Булар же малга беришти, же өздөрү май сыгышты билбей калды. Анан биз төрөп туруп ушундай станок бар эле бир деди баягы Советтер Союзунда калган, ушуну бир курап көрөлүчү деп. Анан тиги азыр Алтынбек деген бала бар, Таку деген байкебиз бар, ошол үчөөбүз кеңешип келгиле могуну курайлы. Анан май чыгып калышы мүмкүн деп анан курап жууп тазалап ишке киргиздик. Анан ошондон баштап ушу сафлордон май чыга баштады да. Ошон аркылуу эле биз уже зыгырмая кызыга баштадык да. Кыскасы бул тетиктер Советтер Союзунан калган тетиктер да. Ар кайсы жерден эле чогултуп мурун ушу темирге кетип аткан жеринен алып коюп койгонбуз эми. Ошол бул жерде биз постоянно ушундай өндүрүш жанагындай, мен өзүм тегирменде иштейм да, тегирмен курап анан ошол ар бир тетиктер мындай баалуу болот го деп эле чогултуп өтүбүз. Анан ошонун себебинен чыгып калды булар. Биринчи сафлорду тазаладык. Анан Алтынбек деген бала ушул сафлордон май чыгат, жымык чыгат малга дегенден ушуну ишке киргизчи деп анан киргизсе келе ошондон эле чыгып калды зыгырмай. Ишке киргизди. Ушул станок сыгат экенин көрсө анан жакшы жакшы шүгүр эми чыга баштады. Ушундан баштап эле чыгарып калдык. Бир күндө бир жакшы бир мындай кунт коюп жакшы бир иштесе станок өзү дагы мындай бузулбай жакшы иштесе 250 литрге чейин иштеп чыгарса болот экен да. Бирок бул баягы эми сафлорду сыгып эле берет да. А чыпкалоочу жер башка жакта да. Чыпкалоочу жер башка бир таза комнатада да. Чаң кирбейт, өзүнө таза бир комнатада турат да. Ал бияктан сыгып апарып туруп ошол комнатага апарып туруп чыпкалайбыз да. Анан таза таптаза зыгырмай атат. Анан сөз салыштырып көрөбүз да албетте. Суюктугу даамы жок, суюктугу коюураак тиги магазиндикине караганда коюураак болот экен. Анан сафлордун даамы жок болот экен да. Такыр мындай даамсыз эле жакшы да. Мындай эчтеке болбойт. Биз өзүбүз эң биринчи сыгып көргөндө борсок жасадык, күрүч басып жедик, ушундай өзүбүз биринчи жеп көрдүк да. Даже өзүбүз мындай кашык менен эле даамдап ичип да көрдүк. Жакшы болот экен. Андай жок. Бизде Терек айыл өкмөтү, анан Терек айылынан Байкончоктон анан өзүбүздөн бир аз келген. А бирок негизгиси Нарын областы боюнча баардык райондор, баардык айыл өкмөттөр айдаштыр да. Анан алар биринен бири угуп алып келип атат. Азыр могу турган сафлор эме да, тиги Нарын районунан келген да. 8 тонна келген. Ушуну иштетели деп турабыз азыр. Азыркы учурда. Анан мунун бир себеби азыр эми баягы көрүп тургандай бул тиягы мындай, биягы мындай деп ойлоп атса керек эми баягы тиягы кир, биягы эме деп жана. Бирок эми биз деген жаңы баштадык чындыгында. Анан ал ошол жылдары деген элдер мындай ошо мурдагы жылы массовый айдаштырды айыл өкмөттөрчү. 10 гектардан, 5 гектардан айдаштыр, ар ким кызыккандар айдаштыр. Анан ар ким алып келет, же бирдемесин жасайсың, дагы бирдеме болуп калат, же жетишсиз болуп калат. Анан улам улам бирдемелер ушинтип мындай кем каршылар көбүрөөк да мындай айткандачы эми. Бирок ошого карабастан иш алып бара берсе болот экен да чындыгында. Биз мисалы үчүн 5 литрден мындай баклашкаларга 5 литрден куюп атабыз да. Ошо 5 литрди үйгө алып барганда көпкө чейин жетет да. А магазиндики болсо улам бара алып келе бересиң, ал жана суу май сыяктуу болуп кандай бир ылдам түгөнөбү билбейм да. А бул болсо майлуулугу жагынан аябай сапаттуу да чындыгында. Мамлекет тарабынан аким тарабынан ушундай кызыктар болушту, департамент тарабынан кызыктар болушту да.